Саламастарбы кыргыз калкын. Мен дагы кыргыздын чыныгы кызы болом. Ошол себептүү кыргыз жерегим жөнүндө ой пикиримди айтууну туура көрдүм. Ар кандай өлкөлөрдө, ар түрдүү улуттарга жерегимди сыймык менен көтөртүп желбиреттирдим жана желбиретип да келемин. Түркиядагы аутист периштелерим ушул жерек менен чуркашып чемпион болушту. Охо, дагы бир жолу Кыргызстан чемпион деп дүйнө эли суктаны менен кол чабышты. Бул үч жигит менин Туркиядагы спортсмендерим. Көрдүңүздөрбү? Ушул медалдарды, кубокторду алып жаткан учурда трибунага кыргыз жереги менен чыгышты. Сыйлыктарын алышты. Жеректи өзгөртү эч нерсени өзгөртпөйт. Биринчи үрп-адатыбызды коргоп, өз эне тилибизди сүйлөйлү. Тура мамиле, тура иш кылуу, тура ой пикир, тура таалим тарбия, сапаттуу илим билим, ак эмгек, аракет кылуу менен гана өнүгөбүз, өсөбүз, ийгиликке жетебиз. Мен ушул жерегим менен дүйнөнү суктандырдым жана ийгиликке жеттим. Кыргыз кызы Рика Адатовна Ажар.